Саламатсыңарбы балдар? Биз кайрадан кыргыз тили сабагыбызды баштайбыз. Мен силер менен кайрадан сабак баштап отургандыгыма абдан кубанычтамын. Мен ишенем, силер да бул сабакты аябай чыдамсыздык менен күттүңүздөр. Анда эмесе, дептер ручкабызды камдап, сабакка даярданабыз. Балдар, бүгүнкү биздин сабагыбыздын темасы доктурда деп аталат. Же болбосо ушул теманын айланасында кеп козгойбуз. Бүгүнкү сабакта биз жаңы сөздөр менен таанышабыз. Аларды туура колдоно билүүгө үйрөнөбүз. Сүйлөмдөрдү туура түзүүгө, сөздөрдү орду менен пайдаланууга, сабаттуу жазууга көнүгөбүз. Кеп байлыгыбызды, сабаттуулугубузду арттырабыз. Ден соолук үчүн кам көрө билүүгө тарбияланабыз. Балдар, азыркы учурда сиздер доктор, ден соолук деген сыяктуу сөздөрдү аябай эле көп угуп жатсаңыздар керек. Анткени учурда кырдаал ошондой болуп жатат. Башкача айтканда учурда карантин. Демек, биз карантинде олтуруу эрежелерин так сактайлы. Айрыкча өзүбүздүн ден соолугубузга кам көрүп, тазалыкты сактап, үйдөн чыкпай, колду дайыма самын менен жууп, жүзүбүзгө болсо медициналык бет капты тагып жүрөлү. Өзүбүздүн ден соолугубузга өзүбүз кам көрүүбүз зарыл. Ылайым ден соолугуңар чың болсун. Анда эмесе биз сабагыбызды андан ары уланталы балдар. Балдар, мен силердин оюңарды топтоо максатында атайын бир логикалык суроо бергим келип жатат сиздерге. Анда кунт коюгалычы? Айнурдун атасынын 4 кызы бар. Алардын үчөөсү Зуура, Айгүл, Нургүл болсо, 4-нчы кыздын аты ким? Балдар, жакшылап ойлонолу. Таптыңыздарбы? Азаматсыңар. Анда логикалык суроодун туура жообун карап көрөлү. Силер ушул туура жооп менен өзүңүздөрдүн тапкан жообуңуздарды салыштыргыла. 4-нчы кызынын аты Айнур. Анткени ал Айнурдун да атасы да. Азаматсыңар, силер туура таптыңар деп ойлойм. Балдар, биз мурунку өткөн сабагыбызды кандай өздөштүрдүк экен? Аны билүү максатында өзүбүз төмөнкү тесттик ишти иштеп көрөлү. Анда эмесе ушул тесттик көнүгүүнүн суроосуна көңүл бургула. Суроолуу сүйлөм болуш үчүн төмөнкү сүйлөмгө тиешелүү жоопту коюп жазгыла. Сиз колуңузду жуудуңуз? Мына ошол көпчектин ордуна тиешелүү сөздү коет экенбиз балдар. А эле, Б экен, В бекен, Г беле. Балдар, кунт койсоңор, биз суроолуу сүйлөм түзүп жатабыз. Демек, суроолуу сүйлөм түзүүдө кайсыл сөз ушул жерге коюлуш керек? А жообу туурабы? Б жообу туурабы? В жообу туурабы же Г жообу туурабы? Кана болдуңуздарбы? Ой, азаматтар, сиздер аябай туура иштедиңиздер деп ойлойм. Анда эмесе тесттин туура жообун көрөлү. Сиз колуңузду жуудуңуз беле? Демек, биз суроолуу сүйлөмгө беле деген сөздү коюшубуз керек экен. Силер туура таптыңар деп ойлоймун. Азаматсыңар балдар. Балдар, биз теманын айланасында кеп кылаардан мурда ушул темабызга керектүү жаңы сөздөр менен таанышалы. Анда эмесе жакшылап кунт коюп угуп турабыз балдар. Ал жайы Самочувствие.
Жөтөлдү. Кашлял. Кыйналган жок. Не испытывал трудностей. Өтүлгөн. Пройденный. Суук тийиптир. Простудился. Чүчкүрдү. Чихал. Эти ысыды. Поднялась температура. Мына балдар, биз жаңы сөздөр менен да таанышып алдык. Ушул жаңы сөздөрдүн кыргызчасы мен кайрадан кайталап кетейин. Ал жайы, жөтөлдү, кыйналган жок, өтүлгөн, суук тийиптир, чүчкүрдү, эти ысыды. Балдар, ушул жаңы сөздөрдү сөздүк дептерибизге жазып алалы. Анан да балдар, сиздерге айта турган нерсе, ушул жаңы сөздөрдү айтууда ө, ү табыштарын туура айткыла, туура колдонгула. Эми балдар, ушул жаңы сөздөргө сүйлөм түзүп көрөлү. Биринчи сүйлөмдү карап көргүлө. Сөздү карап көрөбүз балдар. Ал жайы. Самочувствие. Демек балдар, сүйлөм түзүп көрөлүчү. Жазгүлдүн ал жайы жакшы эмес. Демек, экинчи сөздү карап көргүлө. Ал аябай жөтөлдү. Ушул сыяктуу кийинки сөздөргө да өзүңөр сүйлөмдөрдү түзгүлө. Сабагыбызды андан ары уланталы. Балдар, биз көнүк иштеп көрөлүчү? Карагыла. Сүйлөмдөрдү толуктайбыз. Биринчи катардагы сүйлөмдөрдү карап көргүлө балдар. Мында бизге сиз чүчкүрдүңүз деген сүйлөмдүн толук варианты берилген. Ал эми мен, сен, ал деген жактама ата тоошторго биз этиштерди туура жактап улайбыз. Карагыла. Мен чүчкүрдүм. Сен чүчкүрдүң. Сиз чүчкүрдүңүз. Ал чүчкүрдү. Кайталаймын. Мен чүчкүрдүм. Сен чүчкүрдүң. Сиз чүчкүрдүңүз. Ал чүчкүрдү. Балдар, бул көнүгүүнүн калган бөлүктөрүндө сиздер мына ушундай кылып иштейсиңер. Аны албетте дептерге сулуу, катасыз тамгаларды элементи менен жазуу аркылуу ишке ашырасыңар. Азаматсыңар балдар, силер сабакка аябай жакшы катышып жатасыздар. Анда эмесе сабагыбызды андан ары уланталы. Карагылачы балдар, биз кимди көрүп турабыз? Албетте доктор Эжени жана ооруп жаткан Жазгүлдү. Жазгүлгө эмне болду экен? Анда текст менен таанышып көрөлүчү. Жазгүл эти ысып, чүчкүрүп ооруп калды. Тамагы аябай ооруп, жөтөлдү. Апасы аны дарыгерге алып барды. Дарыгер Жазгүлдү көрүп, дары жазып берди. Ага суук тийиптир. Жазгүл бир жума үйдө жатып калды. Курбулары күнүгө телефон чалып, Жазгүлдүн ал жайын сурап турушту. Мээрим менен Диана өтүлгөн темаларды, тапшырмаларды айтып берип турушту. Жазгүл мектепке келгенде сабактарынан кыйналган жок. Карагылачы балдар. Демек, Жазгүлдүн ден соолугу начарлаптыр. Эмне үчүн? Анткени ага суук тийип калыптыр. Анын эти ысып, чүчкүрүп, ооруп калыптыр да балдар. Карагылачы, анын Мээрим, Диана деген достору
аябай ынтымактуу экен. Жазгүлгө темаларды, тапшырмаларды айтып берип, анын сабактан кыйналбагандыгына себепкер болуштур балдар. Эми балдар, мына ушул тексттин түбүндөгү суроолорго көңүл бөлгүлө. Жазгүлгө эмне болду? Дарыгер эмне кылды? Кимдер ал жайып сурап турушту? Окуусуна кимдер жардам беришти? Силер курбуларыңарга жардам бересиңерби? Мына ушул суроолорго тексттин айланасында жооп жазасыңар. Албетте силердин колуңардан келет. Анткени силер азамат, балдар, кыздарсыңар. Балдар, биз эсибизге тутуп алалы. Менин этим ысыды, сенин этиң ысыды, сиздин этиңиз ысыды, анын эти ысыды. Эсибизге тутуп алдыкпы? Туура, балдар, биз күндөлүк турмушта мына ушул сүйлөмдөрдү туура колдонууга үйрөнөлү балдарым. Ден соолук түгөнбөгөн байлык дейт. Ар дайым ден соолукту сактай билели. Аны сактоо өзүбүздүн колубузда. Балдар, биздин сабак ушуну менен аяктады. Анда эмесе силер үйгө тапшырма алгыла. Үйгө тапшырма окуу китебибиздин 130 бетиндеги 4-көнүгүү. Биз этиштерди жактайбыз. Кана биринчи сүйлөм менен таанышып көрөлү. Мен кыйналган жокмун. Демек, ушул этиштерди жактап көрөлүчү жактама аты тошторго коюп, мен кыйналган жокмун, сен кыйналган жоксуң, сиз кыйналган жоксуз, ал кыйналган жок. Демек, балдар, көнүгүүнүн калган бөлүгүндө, калган сүйлөмдөрдү да мен айткандай кылып жазабыз. Силер үйдүк тапшырманы баарыңар толук туура жазат деп мен ишенемин. Азаматсыңар балдар. Бул тапшырманын жообун сөзсүз түрдө мага WhatsApp аркылуу жөнөткүлө. Мен ар бириңердин тапшырмаңардын кандай аткаргандыгыңарды жөнүндө силерге маалымат беремин. Азаматсыңар балдар. Сабакка активдүү катыштыңар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Кийинки сабактан жолугушканга чейин баарыбыз ден соолукта болуп, аман бололу. Саламатта калыңыздар.